Менде ийгиликтүү болуу үчүн тигил жок, бул жок. Андай сулуу эмесмин. Ата-энем бай болгон эмес. Же дагы башка ушул сыяктуу көптөгөн шылтоолорду айтышыбыз мүмкүн. Бирок бүгүн биз сөз кылчу бир нече адамдардын жашоосу, алардын аракети бизге ийгиликтүү болуу үчүн баары жетиштүү экенин эскертет. Бул баланын сол буту оң бутунан 6 сантиметрге кыска эле. Хирургиялык жол менен теңдөөгө болгон аракеттердин баарынан жыйынтык чыкпаган. Дарыгерлер бул баланын баскан эле чоң ийгилик болот деп айтышкан эле. Бирок ал жөн гана басып кетпестен, ал футбол боюнча дүйнөнүн 2 жолку чемпиону болгон. Экинчи баладан 13 жашында жүрөк оорусун аныкташкан. Ошол оорунун айынан аны дене тарбия сабагынан таптакыр бошотушат. Ага көп чуркаганга, оор нерсе көтөргөнгө, сууда сүзүүгө, жада калса балдар лагерлерине барууга тыюу салышат. Бирок жылдар өтүп, ошол бала хоккей боюнча дүйнөнүн 8 жолку чемпиону болот. Биздин тизмедеги кийинки балага 11 жашында коркунучтуу диагноз коюшат. Анда өсүү гормондору жетишпегендиктен бою 127 сантиметр, а салмагы 30 килограммдай эле. Дарыгерлер ал баланын өспөй ошол бойдон калып калуу коркунучу бар деп айтышкан эле. Бирок жылдар өтүп, ошол бала чоңоюп, футбол дүйнөсүндө атактуу оюнчу болот. Жыл сайын мыкты футбол оюнчусуна ыйгарылчу алтын топ менен тарыхта болуп көрбөгөндөй 7 жолу сыйланат. Тизмебиздеги кийинки адамга 21 жашында дарыгерлер дагы 2 жылдык өмүрү калганын айтышкан. Чынында анын оорусу кооптуу болчу. Борбордук нерв системасы жараландыгандыктан бара-бара шал боло берген. Бирок ал адамдыкындай ийгиликке баары эле жете бербейт. Илимий иштерди жазып, дүйнөнүн таанымал университеттеринде сабак берип, 10 миллиондон ашык окулган китеп жазып, акыры 76 жашында көз жумат. Бул адамдар Гаринча, Харламов, Месси, Хокинг. Бүгүн сиз кандай абалда болсоңуз, ошол абалыңызда чоң нерсеге жетише аласыз. Сиздеги потенциал дагы көп ишке жетет. Болгону өз бааңызды төмөндөтүп, колумдан эч нерсе келбейт. Мага көп нерселер жетишпейт деп өзүңүздү таштап койбоңуз. Аракетте болуңуз.